Каракол шаарындагы 100 спортчу аталышындагы марафон эмгекчилердин эл аралык күнүнө арналып уюштурулду. Буга 70'ден ашык жаран катышып, кызыгып келгендердин көбү 14 жаштан 35 жашка чейинкилер болду. Катышуучулардын айтымында бул аракет өсүп келе жаткан жаш муунду эмгекке гана тарбиялабастан сергек жашоого үндөйт. Жаштарды спортко үндөп, эмгек майрамына карата марафон чуркадык. Аябай жакшы болду. Жаштарды ушу тартыш керек кызыктырып спортко. Бизге окшогон жаш өспүрүмдөргө жардам берет деп ойлойм, анткени бул деген спорт бул. Кичине болсо да өзүнүн да мотивациясын көтөрүп, артта калып калбайын, астыга жылмайын деп ошондой да мотивацияларын көтөрүп, балким бул окуусуна да жардам бериши мүмкүн. Абдан сонун майрамда да ошондой өтүп атат. Күн дагы жаркырап калды. Сонун болуп атат. Иш-чаранын алкагында жаштардын аң сезимин өстүрүп, билим деңгээлин жогорулатуу максатында ар кыл багыттагы викториналык суроолор берилип, жеңүүчүлөргө сыйлыктар тапшырылды. Жумуш издеп аткан кишилер албетте көп. Ал боюнча дагы бизде ошо Каракол шаарында эмгек жана социалдык камсыздоо башкармалыгы бул боюнча иш алып барылат. Аякта атайын деп биздин адистер ушу шаар ичинде канча вакансия бар, ар бир ишкана менен иш алып барышат. Жумуш издеген адам ошо жака барып маалыматтарды алганга мүмкүнчүлүгү болот. Майрамдык күнгө отурулай айлананы жашылдандыруу жагы да эске алынган. Табиятты коргоого кайдыгер карабаган жарандар ишкерлер менен биргеликте калаадагы жеңиш эс алуу багында көрктөндүрүү иштери аткарылды. Мында 350 түп роза гүлү отургузулду. Бул күн аябай маанилүү күн билинбегени менен. Анткени ушул күндө биз балдарыбызга вообще жалпы эле элге үлгү болушубуз керек. Ар бир адам ишмер болуш керек. Ишмер болсо, бул значит бул дүйнөгө баягы мамлекетибиз бутка турат дегендин белгиси. Ар бир адам, ар бир үй бүлө өзүбүздүн шаарыбызга, өзүбүздүн айылыбызга деген демилге менен бирден бак тиксек да, бирден бир такыр болбосо бир чырпыкты сындырып тиксек дагы бул чоң пайда да. Социалдык бул акция жыл сайын уюштурулса, шаарыбыз дайыма көрктөнүп, дайыма жашылданып, анан баягы ишкерлерибиз болсун, жалпы эле ушул тургундарыбыз болсун, жарандарыбыз бул баягы экологияга болгон өзүнүн баягы жоопкерчиликтүү көз карашын билдирип, ошол эле учурда кайдыгер эместигин билдирген бул жакшы бир акция да. Бул майрам бардык эмгекчилердин тилектештик күнү. Эмгек аркылуу коомчулукта өлкөдө өсүп өнүгүү боло турганын далилдеген маанилүү күн. Белгилей кетсек, Дубан аймагында жарандарды эмгекке үндөп, өнөр жай тармактарынан бир катар бош жумуш орундары сунушталып турат. Каракол шаары боюнча өткөн жылы 1600'ден ашык жаран жумуш издеп кайрылып, алардын 500'гө жакыны жумуш менен камсыз болгон. Ушул жылдын 3 ай аралыгында 1000 киши кайрылып, 140 жаран ойдогудай жумуш орундарын тапкан. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу.